Салам, достор! Бүгүн мен сиздерге эң жөнөкөй куракты көргөзүп бермекчимин. Ал үчүн биз мындай атайын төрт бурчтук кылып материалды кыркып алабыз. Андан кийин ушинтип тигебиз. Көргөнүңүздөрдөй эле, мына бул ортосунда куракты кичине чоңураак, материалды кичине чоңураак коюп алдым, себеби көзү чоңураак болсо, жакшынакай көрүнөт. Бул курагыбыз эки эле цветтен болот, эки эле цветтен, бирок абдан кооз чыгат жана эң жөнөкөй курак, оңой, жеңил болот. Ошентип тигебиз. Бул курагыбыз дагы 20га 20 чыгат. Джимми, что такое? Мой сейф! 20га 20 болот. Бул азыркы мода болуп аткан мурас деген төшөккө кетет. Все интереснее. Наш зверь еще и умный. Мурас деген төшөгүбүзгө кетет. А еще он вор. Что это? Вы слышали? Я пошел отсюда. Эң жеңил. Оба зверя умеют хватать, и оба всеядные. Ушул төрт катардан болот. Бул дагы азыркы кыркып аткан материалыбыз 3 сантиметр. Мурунку видеолордо көргөзүп кеткенмин кандай кырккандарын. Так, теперь мы знаем, что зверь умеет карабкаться. Он, похоже, все умеет. Мына. Вот он. Дагы бир сериядан тигип чыгабыз, төрт Выглядит катар как кылып. огромный меховой шар. Кажется, я видел хвост. Вроде бы полосатый. Пошли. Жаңы үйрөнчүктөр биринчи ушул курактан баштаса болот. Мынакей, эми четтерини кыркып чыгабыз. Кажется, звук Тигип, идет из зверохода. андан кийин четтерин кыркып чыгабыз. Еще один факт. Восьмиглазый монстр умеет водить. Мынакей, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.